Бүгүн, 24-майда, Бишкек шаарында биздин кыргыз курама командасынын күйөрмандары чоң жүрүш өткөрүп жатышат. Бул иш чара кандай өтүп жатат, азыр биз чогуу билебиз. Бүгүнкү маанай кандай? Саламатсыздарбы? Бүгүнкү маанай кандай? Бүгүнкү маанай өтө жакшы, өтө сонун болуп атат. Кудай буюрса, бүгүн игроктор менен жолугуп, эң биринчи келген 10 адамга футболка таратып атабыз. А негизи бул иш чара жөнүндө айтып берсеңиз. Бүгүнкү иш чара эртең боло турган оюндарга карата болуп атат. 3үндө жана 9унда биздин сборныйду колдоо максатында жана жаңы күйөрмандарды чакыруу максатында. Ар бир оюн сайын ушинтип чыгып турасыздарбы? Ар бир оюн сайын ушинтип чыгып турабыз. Оюндан кийин деле чыгып турабыз. Биздин фан клуб оюнга чейин деле ушундай марштарды көп жасайбыз. Кудайым буюрса, азыр биздин фан клуб өнүгүү жолунда. Биздин фан клуб түзүлгөнүнө өзү 2 жыл болду. Кудайым буюрса, мындай да жакшы деңгээлдерди көргөзүп, Кыргызстандын намысыны, Кыргызстандын күйөрмандарыны, мындайча айтканда, чоң азиатский өлкөлөргө таанытуу. Кыргызстанда дагы футбол бар, күйөрмандары кандай колдойт. Учурда канча адам келди бүгүн күйөрмандардан? Бүгүн где-то 50гө жакын адам келди, игрокторубузду колдойбуз деп. Анда эмесе биздин курамага ийгилик каалай кетсеңиз. Кудайым буюрса, биздин курама команда, биз утса да, утулса да эле колдойбуз, бирок бизде ишеним болуп турат. Кудайым буюрса, эртең 3үндө да, 9унда да утат деп турабыз. Рахмат. Рахмат. Футболду көптөн бери көрөсүзбү? Ооба, 3 жыл болуп калды. А биздин курамадан сүйүктүү оюнчуңуз ким? Токаев. Дагы? Китчин. Бүттү. Кандай ойлойсуз, бул үчүнчү турда боло турган оюндун эсеби канча чыгат? Билбейт экенмин, бирок Кыргызстан утат го деп койдум. Утат буюрса. Анда эмесе биздин курамага ийгилик каалай кетсеңиз. Биздин Кыргызстан утат, Кыргызстан алга. Рахмат. Бүгүнкү маанай кандай? Өтө жакшы бүгүнкү маанай. Арттагыларына караганда мындай атмосфера бүгүн жакшы болуп атат ошо. А өзүңүз дайыма футбол көрөсүзбү? Ооба, мен ошо футболдун мындай жакшы күйөрмандарынан болом, ар бир оюнга мындай келип турам. Сүйүктүү оюнчуңуз ким? Кайрат. Кандай ойлойсуз, оюндун эсеби канча болот 3-июндагы? Оюндун эсебин так айта албайм, бирок ишенем Кыргызстан утат деп ошо. Рахмат чоң. Рахмат. Так, 3-июн Кения менен, 9-июн Палестина менен оюнубузда күтөбүз силерди. Сиздер менен бүгүн мен, Акжол Исламова, Гүлчоро Касымкулов, Кыргыз Спорт ТВ, Бишкек шаары. Баарыңыздарды күтөбүз.